Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, туугандар, соодагерлер, бизнесмендер, барсыздарбы? Бүгүн сиздер үчүн атайын мына ушул Ош шаарынын жаңы базары болуп эсептелген мына ушул Жибек Жолу базарынан сатылуучу өтө сонун место таап койдум, достор, көрүңүздөр. Баарыңыздар билесиздер, мына ушул бир канча базар түштү, тагыраагы Береке базары, Ош базары, бул жер мына ушул Жибек Жолу базары, бул жагына дагы Келечек базары түшүп атат, достор, а. Көрүңүздөр. Шаар өзүнчө өнүгүп атат, бул жакта базар жылып, туугандар, соода дагы буюрса өтө кызып жаткан учуру. Туугандар, көрүңүздөр, соодагерлер, ушул местону колдон чыгарбаңыздар. Бизнес баштайын деп жүргөн бизнесмен агалар, сиздер үчүн да өтө сонун вариант. Соода кылыңыздар, соодада берекенин баары ушул жакта. Тагыраагы, туугандар, берекенин 10дон 9у ушул соодада деп коет, достор. Ориентирди түшүндүрөйүн. Сиздер мына ушул биринчи ориентир, туугандар, Мегаполис ориентир аласыздар. А? Анан кийин, туугандар, мына жакта Береке базары, бул Ош базары, бул Жибек Жолу базары. Мына көрүңүздөр, бул жерде Жибек Жолу базары деп жазылып турат. Сол тараптагы биринчи дарбазасынан кирип бара бересиздер. Же болбосо ушул жердеги Төрт Казан ашканасын билесиздер, а? Аш борборуну. Ошону ориентир алыңыздар, адашпайсыздар. Бул жерде Оптима банк бар экен, Агровет Азия бар экен. Жүрүңүздөр. Мына ушул ряд менен эле түз барсаңыздар, сол тарабы А блогу, тагыраак А катары, оң жагы А, кечиресиздер, Б катары болуп эсептелет экен. Б катарынын 13-рядына бара бересиздер. 13-рядына бара бересиздер. Мен силерге кеңири ушул жактан маалыматтан берем. Туугандар, мен айткан жол менен түз келе бересиздер. Мына көрүңүздөр, бул тарабы, сол тарабы А катары, бул тарабы Б катары, туугандар. 12-катардын алды тарабы, бул, туугандар, 12 катардын арт тарабы. Мына ушул Б13 дегенге кирип келе бересиздер. Бисмилля, жүрүңүздөр. Сатылуучу местобуз мына ушул 21-катар болуп калат экен, достор, көрүңүздөр. Мына. Так, бүт шарты кылып койгон, көрүңүздөр, асфальттан басып, а? Тагыраагы мына ушул 21-место. 21-место. Бул эки место бир адамдык экен. Мына ушул буюм тайымдар менен кошо сатам дейт. Мына ушул буюм тайымдарды бул жака кошот да, ошондо түшүнүңүздөр, э. Мына ушундай пластиктен двойной айнектер коюп, өтө мощный кылдым дейт ремонтторумду. Для себя баардыгычы. Астыдагы утеплять кылынып, эч кандай зак пак болбойт. Базарда билесиздер, кышында узакка турасыңар бир жердечи. Ошого астына утеплять кылып, сонун кылып ремонтторун кылгам дейт. Баары для себя, достор. Мына көрүңүздөр. Wi-Fi бар. Кондиционер бар, мына көрүңүздөр. Кондиционер бар. Светтери мына өтө көп коюптур. Көрүңүздөр, жап-жарык, өтө сонун болуп турат. Квадраты 4гө 3, 12 квадрат метр. Узун турасы 4гө 3, 12 квадрат метр. Түшүндүңүздөр, э? Мына сонун кылып, мына ушундай кылып вешалкалар жасап койгон. Мынабу кийим кече баары турецкий экен, товарлардын баардыгы. Эч кандай Өзбекстан, Кытай андай мындай аралашкан эмес, баардыгы турецкий, дубайский товарлар экен, достор. Мына көрүңүздөр. Ушундай кылып сонун кылып полкалар жасаган бул жагына, шкафтарны. Бул жагына шкафтар жасаган, туугандар. Ичинде дагы бүт баардыгында ушундай жолуктары бар экен, достор. Жолуктары бар экен. Көрдүңүздөр. Кышында кондиционер жагып коесуңар, ысык болуп турат. Жайында салкын болуп турат дегендей. Ушу кондиционер дагы Wi-Fi, через Wi-Fi иштейт экен, достор. Wi-Fi деле бул жерде турат, кааласаңыздар көрсөтүп коем. Ушул жерде турат. Ушул, достор, жалпы аянты 12 квадрат метр болгон мына ушул место сатууга чыкты. Баасы мына ушул товарлар и плюс мына ушул товарлар кошулуп, мына көргөн товарларды кошулуп, 35 000 долларга бааланды, достор. 35 000 долларга бааланды. Дагы сүйлөшөсүздөр. Машинаңыздар болсо, сунуштап көрүңүздөр, достор. Варианты каралат деп айтты. Жарымына машинаны берип, жарымына наличка берсеңиздер, туугандар, болот экен. Мына документтер бүт баары так. Көрүңүздөр, бул место 12 квадрат, ошону эске алыңыздар, эмнеге кымбат дебеңиздер. Анткени наркы базарлар алар 7 квадрат да, булар 12 квадрат. Түшүндүңүздөр, э? Булар 12 квадрат, ошого бир аз кымбатыраак жүрөт. Мына. Анан пустой местонун өзү 20 000 доллар деп айтты. 20 000 доллар. Кааласаңар, пустой местонун өзүн алыңыздар. Көрүңүздөр, 20 000 доллар. Эс номерин экранда калтырып коем, чалып байланышып сатып алсаңыздар болот.